Ушул биздин кыргыздын залкары, атанын уулу, биздин Замирбек агайыбыз көп ырдап жүрөт. Анан эл ичинде азыраак ырдалып жүрөт. Эшмамбет менен Токтогулдун ошо кездешүүсүнөн кичине үзүндү ырдап берейин. Током Сибирден келгенден кийин Эшмамбет ырчы көпкө жолуга албай калат. Арадан бир топ убакыт өткөндөн кийин экөөсү Бууракандын белинде жолугушуп калат. Ошондо Эшмамбеттин токомго карап ырдап турган жери. Капталдың кумуң эшилет, кайбереңдин доң изиби. Калп эмес, өзү чын болдуң, бүгүнкү көргөн түшүмдүн калп эмес, өзү чын болду. Айдалып кеткен Сибирге ошо кадимки током түзүбү. Ха, көрүп келдиң Сибирди, көп кайчы токо кебиңди, көргөнүңө кубанам, көк адыр тоонун ээлеген көп тууган кыргыз элиңди. Көрөмбү деп жүрчү элем сендей көңүлдөш тууган теңимди. Санабызда тиледик сизди саламат эсен той көрүүгө, сагынып жүргөн токомдуң бүгүн саламата көргөн күнүмдү. Талда булбул учканда токо таппай калдык тоң өзүңдү. Өзүбү током башкабың, агыйны тууган карачың, өңүмбү же түшүмбү? Эл ырдап тургандан, эл таркаган кумардан, эшендин кезир зарпынан, эл эрмеги булбулдай эргип учтуңду чынардан. Эсен аман кутулуп келипсиң токо зыяндан. Кармалып башың камалды, кайгырып чачың агарды, калкыңдан аман көрдүңбү каргадай жалгыз туу балаңды? Кара жаак жестаңдай кайраным током кабамбы? Саламыман алек ал, сагынып угуп туралык булбулдан мукам үнүңдү. Ээрчитип жүргүн артыңдан токоң Эшмамбет амин иниңди деп Эшмамбет токтогондо токомдун жүзү муңайыңкы көрүнөт дейт. Ошондо Токтогул Эшмамбетти карап туруп муңайыңкы жооп берип турган жер экен. Сайраган булбул тилим, зарлаган добуш үнүм, салам айтып көрүшкөн кече саякта калгандай инимди. Салбасын ой иним башкага, менин зарланып ой көргөндөй күнүмдү. Кара жаак тилимди, кайгырган добуш үнүмдү, кадырбан иним, сурадың менин кайгырып ой көргөндөй күнүмдү. Каргадай болгон алтын баш калың элден сүрүлдү, калайык тууган калың журт, бүгүн кайта бир көрдүм эй түрүңдү. Экели кызыл тилимби, элирген добуш үнүмбү, эч адамга салбасын менин элсиздене жүргөн эй күнүмдү. Ак карлуу тоонун ээлеген ата журтум кыргыз эл, киндик кесип кир жууган кичинемден өскөн эл, калкым сени көп ойлоп ар дайым кара көздөн доң аккан сел. Мен Сибирге кеткенде Эшмамбет ээрчип жүргөндө бала элең, атагың чыгып калкыңа акын болчу жан элең, эрмексиз элиң калбайт деп эсимдесем да бар элең. Айтканымдай болупсуң, айланып шакка конупсуң, каалагандай болупсуң, кайрылып ой шакка конупсуң. Мен сайрачу бутакка конуп калган экенсиң, байланып ой кеткен токоңдой Эшмамбет болуп бирак алган экенсиң. Буулуккан элдин көңүл. Жазып калган экенсиң, мен көргөндөн канча өйдө ашып калган экенсиң. Алтын жаак, жез таңдай ырчы болгон экенсиң, андай мындай ырчыны куучу болгон экенсиң. Ал тургай жыйын топ болсоң, азыр сөзүң чубатыба, Эшмамбет турчу да болгон экенсиң. Саламың алик алайын, сагынышып көрүшкөн замандаштың, электің ағайын. Өксүп ыйлап азаптың өткөрдүм өмүр далайын, айдоодо жатып элдестеп арбадым ой жүрөктөн эзилдим. Байлап берген манапка бар беле кылган жазыгым, Эшмамбет айткан сөзүңө эзилип ой жүрөк жашыдым. Элсизде той жүрүп өткөрдүм, бир кезден өмүрдүн ажаштыгы жалыны. Элиме келсең ашыңды, эзилип жүрөк арманым башкага тийип кетиптир, башында сүйүп алганым. Эсиң алсаң, Эшмамбет, элиме неге барбадың? Укпагансып, Эшмамбет, уялбай бүгүн сурайсың уулумдун ой өлүп калганын. Кайгымды кайра жаңартыба, иним, ушул кылган жардамы.